Мына китептечи, мына Юсуп Алы уулу Залкабек, мына жерде мына карасаң, ошибкаларын айтып берейин. Мына эркектердин мээси аялдардыкына караганда 100-150 грамм чоңураак болот экен деп жазыптыр да бул жердечи. А биздин мээнин биринчи айланышкан 100 миллиондон ашык нейрондор бар дейт. Азыр мен сага дагы доказать этип берейинби? Бул жерде азыр мына жерде мынантип жазган. Каерден айттым эле азыр? Мына эми мына жерде мынантип жазып коюптур: аялдын мээси эркектикинен салмактуураак дейт, мээ булчуң окшош болот дейт да. Мына эми мына жерде мынантип жазып коюптур: аны канчалык машыктырсаң, ошончо чоң. Эркек кишинин мээси 1420 грамм экен да, ал эми аял кишиники 1560 грамм дейт. Буну кандай түшүнсө болот? Бул жерде аялдыкы чоң болот дагы, эмнеге келгенде эркектики чоң болуп калды го 100-150 грамм.